Ошон үчүн, урматтуу коноктор, урматтуу аксакалдар, ал жерге билими бар, иштей ала турган, ал жерге өзүнүн бизнесин, өзүнүн супермаркеттерин, жанагындай магазин, гостиницаларын, кафе, ресторандарын налогун коруган эмес, чыныгы элдин арасында эл үчүн иштеп, эл менен чоңойгон инсандарды алып барышыбыз керек. Мына мен алдыңыздарга алып келген жигитибиз мына ушундай сиздерге окшогон карапайым үй бүлөдө чоңойгон. Муну салып койгон магазин эмес, комогу дагы жок. Айдаганга, алар тоо ташка айдаганга алды бийик машинасы жок. Мына менин машинама салып жүрөм, алды бийигирээк экен деп. Мына ушундай жигит. Бул атасы сүт бербешин билет, бул коалицияда айта алат. Бул аерге барып эки экиден кызыл чеке болуп мушташканды билбейт. Ал жерге мушташкан эмес, ал жерге билим менен күрөшкөнү барыш керек. Мына ошондой талапкерди алдыңыздарга алып келип отурам.